Ар дайым комузду коштоп сайрап, армандуу сезимди козгоп сайрап жүрчү элең, эл мерен барабызда биз калдык өзүңдү, эй, жоктоп сайрап. Жүзүңдүн жылмайсаң нуру жанган, жүрөктөн ырыңдан сүйүү тамган, бүркөлүп көңүлдүн көк асманы, булбулдан айрылган, эй, кандай арман, эй. Булбулум, булбулум ай, булуккан кургурум ай, бул күндөр бирге баспай шашылдың неге мынчай, Элмирбек булбулум ай? Добушуң эми жок токтобогон, дос болбос досуна боздобогон. Эчен бир акындар ырчы жүрөт, Элмирим, өзүңө эч окшобогон. Ырдашың өткөндү эске салып, ыйлаймын көп күндөр четте калып. Кудайым, мээримиң төгө көр деп, кураным багыштайм, эй, эстеп алып. Эй, ой, булбулум, булбулум ай, булуккан кургурум ай, бул күндөр бирге баспай шашылдың неге мынчай, Элмирбек булбулум ай? Ар дайым комузду коштоп сайрап, армандуу сезимди козгоп сайрап жүрчү элең, Элмирбек, арабызда биз калдык өзүңдү, эй, жоктоп сайрап. Добушуң эми жок токтобогон, дос болбос досуна боздобогон. Эчен бир акындар ырчы жүрөт, Элмирим, өзүңө эч окшобогон. Эй, ой, булбулум, булбулум ай, булуккан кургурум ай, бул күндөр бирге баспай шашылдың неге мынчай, Элмирбек булбулум ай? Булбулум, булбулум ай, булуккан кургурум ай, бул күндөр бирге баспай шашылдың неге мынчай, Элмирим булбулум ай? Сагындым, жан досум ай, Элмирбек булбулум ай. Асыл нерселердин аз экенине өкүнөсүң. Тескерисинче, кемчилик, зыяндуу нерселердин көбүнө өкүнөсүң. Анан калган кубанганыбыз, ушул дүйнөдө баары бир күндөн күнгө адам өзү өзгөрүп, жакшы жолдо адамдык озуйпасын жөндөп, сактап алып жүрүшүндө, үйрөнүүсүндө турат. Бул жашоо өзү үйрөнүү экен. Өзүмдүн бир ырымда да айттым эле. Билгендерге бул дүйнө күндөн күнгө үйрөнүү, билбегенге бул дүйнө көрдөн көргө сүйрөлүү деп. Ансың арындай, анда ушундай. Эми бул кош нерсе. Кыргыз Республикасынын эл артистинин төкмөлүктөн тышкары обончулук, актерлук, манасчылык өнөрү бар болчу. Анын калеминен жаралган ырлар көптөгөн аткаруучулардын репертуарына кирген. Мындан тышкары шакирттерди даярдап, азыркы өнөрпоздордун сап башындагы алпакын эле. Ал 1978-жылы 17-январда Токтогул районунун Өзгөрүш айылында жарыкка келген. Аккан арыктан суу агат. Элмирбек Иманалиевдин чоң энеси кадимки Токтогулдун үзөңгүлөшү Эшмамбеттин кызы болгон. Андыктан улуу өнөр канында бар. Элмирбек 4 жашында тамга таанып, алгач эле окуган китеби «Манас» болгон. «Манасты» жаттап, кээде оюнан дагы чыгарып алып айтчу. Үчүнчү, төртүнчү класста окуп жатканда ыр жазуу дымагы ойгонуп, классташ кыздарына сүйүү саптарын арнай баштаган. Комуздун коштоосунда ырдаган өнөрүнүн тушоосу алтынчы классында кесилген. Таланты атактуу акын Тууганбай Абдиевке жагып, шаарга алып кеткен. 15 жашында «Ак таңдай 93» фестивалында баш байгени жеңип алган. Иманалиевдин төкмөлүк өнөрү тууралуу көпчүлүк айтышка түшкөндө, буйдалбай шар төгөт, сөзүнүн көркөмдүүлүгүнө, уйкаштыгына, обонуна өзгөчө көңүл бурат. Ар бир акын менен айтышканда ар башка обонго салып ырдайт. Мисалы, казак акындары менен айтышканда комуздун, домбуранын коштоосунда казак обондору менен сабалата төгөт. Ал сахнада өзүн эркин кармап, жадырап чайнап отуруп айтышат деп сыпатташат. Бирок бул кезде кандай сөздөрдү артта калган жакшы го, а бирок жакшы сөздөр башта калган жакшы го. Болжоп көрсөм, чынында болбостур ага кайгырган. Болбостур, бирок чынында сөзүнөн калып айрылган. Жакшы го деймин байталың ошо жарабаган айгырдан. Обончу актер, көпчүлүк сүйүп уккан бир канча муңдуу ырлардын дагы автору. «Жалгыздыктан жадап бүттүм», «Аксекет», «Булбулум», «Боздотпочу» аттуу эл арасында белгилүү ырларды жараткан. 2003-жылы Кыргыз улуттук Токтогул Абдымомунов атындагы академиялык драма театрында коюлган «Токтогул» аттуу пьесанын башкы каарманын, Токтогулдун ролун ойногон. Сен келип кайсы дүйнөдөн сезимге салдың түрмөдөн, өзүңдөн чыктым ай, өрт болуп өзүңдөн чыгат ай. Учурдун көзгө басар акындарынын сап башында эле. Алган сыйлыктарын санап отурсак, ого эле көп. 2016-жылы маданиятка кошкон салымы үчүн Кыргыз Республикасынын эл артисти наамына ээ болгон. Бир нече ырлардын автору, айтыштардын жеңүүчүсү болгон. Жашаймын кызым.